Учурда кыргыз эстрадасында жаш жана популярдуу эки ырчы айымды баттлга салабыз. Кимиси мыкты, эмнеси менен мыкты, мунун баарын алдыда көрө аласыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүз. Анда эмесе биз баттлды баштадык. Асель жана Айдана — кыргыз эстрадасынын жанган жылдыздары. Ал эми кыскача өмүр баянына токтоло кетсек, Асель Кадырбекова 1991-жылы 19-мартта Ош облусуна караштуу Кара Суу районунда төрөлгөн, 29 жашта. Ал эми азыркы учурда Нурлан Аситтин жубайы, ортолорунда Дарыя аттуу кызы бар. Айдана Дека. Айдана Дека 1996-жылы 5-октябрда төрөлгөн, жолдошу ырчы Аваз Акимов, ортолорунда Ариана аттуу кыздары бар. Эми баттлга өтөлү. Номер 1. Билими. Айдана Дека Мураталы Күрөңкеев атындагы музыкалык окуу жайдын эстрада вокал бөлүмүн баяктаган. Ал эми Асель Кадырбекова Ош облусундагы финансы юридикалык колледжде билим алган жана ошондой эле Ош мамлекеттик университетинин юридикалык факультетинде окуган. Достор, бул эки айым тең жогорку окуу жайдан билим алышкан ошол эле учурда, бирок Асель Кадырбекова музыкалык билими жок болгондугуна байланыштуу Айдана Дека биринчи баллды алып кетти. Асель 0 балл, Айдана 1 балл. Номер 2. Инстаграм, Ютуб, мындайча айтканда, соц тармактар. Эки айым тең соц тармактарда олтурушат. Биринчи Асель Кадырбекованын Инстаграм аккаунтуна кирсек, 2 300 000ден ашуун подписчиги бар. Киргизген сүрөттөрүнө 20 000ден 100 000ге чейин лайк алат. Ал эми ошол эле учурда Айдана Деканын Инстаграмында 1 700 000ден ашуун подписчиги бар жана киргизген фотолоруна орточо эсеп менен 10 000ден 50-60 миңге чейин лайк алат. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй эле талаш тартышы жок эле Асель Кадырбекованын активдүү экенин байкасак болот. Асель 1 балл, Айдана 1 балл. Ал эми YouTube. YouTube да соц тармактардын катарына кирет албетте. Асель Кадырбекованын YouTube каналына кирсек, 40 000ден подписчиги бар жана баардык топтогон просмотрдорун карасак, 1 383 507 просмотр экен азыркы учурда албетте. Ал эми Айдана Деканын аккаунтуна кирсек, YouTube аккаунтуна кирсек, 20 000 подписчиги жана ошондой эле өзүңүздөр көргөндөй эле, ал эми баардык топтогон просмотрдорун кошкондо 559 999 просмотр болду. Бирок өзүңүздөр көргөндөй эле бул жерде Айдана Деканыкы 20 000, ал эми Асель Кадырбекованыкы 40 000 подписчик бар экен. Эки эсе ашып турат подписчиги. Ошондой эле просмотров дагы эки эсе көп Асель Кадырбековада. Ошол үчүн бул баллды да Асель Кадырбекова беребиз. Асель 2 балл, Айдана 1 балл. Ал эми номер 3. Номер 3 бул эме деп турсаңыздар, чыгармачылыктан тышкары. Чыгармачылыктан тышкары да эки айым тең аябай активдүү. Асель Кадырбекова айымдын Асель Кадырбекова Beauty Center аталышындагы салону бар жана ал азыркы учурда да иштеп жатат жана иштей берсин. Көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми Айдана Деканын Дека Данс аталышындагы бий студиясы бар. Эки ырчы айым тең чыгармачылыктан тышкары алектенчү жумуштары бар. Демек, экөөнө тең бирден балл беребиз. Эсеп: Асель 3 балл, Айдана 2 балл. Достор, баттл аяктады. Баттл аяктаганда ким жеңгенин өзүңүздөр деле көрдүңүздөр окшойт. Албетте, Асель Кадырбекова айым жеңди. Асель Кадырбекованын фанаттарын куттуктайбыз. Ал эми Айдана Деканын фанаттары, эч качан капа болбоңуздар, бул жөн гана баттл болду, биз жөн гана салыштырдык. Болундо 3 балл болду Асель Кадырбековада. Ал эми Айданада 2 балл болду. Ошентип 1 баллга болсо да Айдана Дека калып калды. Бирок сиздер өзүңүздүн варианттарыңызды, кайсы ырчы жагат жана кайсы ырчынын чыгармачылыгы сиздерди көбүнчө мотивация берет, алар сизге жагат, анын баарын комментарийге калтырасыздар. Ал эми кийинки баттлда кимди кылыштын баарын сиздер комментарийге калтырыңыздар. Биз ошол ырчыларды, ошол адамдарды биз баттлга кошобуз. Жана ошондой эле, достор, мен сиздерге айта турган сөзүм: биздин каналга подписка таштаңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бул сиздер үчүн минуталык, секунд алышы мүмкүн, бирок биз үчүн бул чоң мотивация болот, достор.